Достор, салам! Ушу Америкада жашап атып көп эле нерселерди байкадым. Анан эң биринчиси, Америкада жашап аткан адамдар үйүнөн тамактанышпайт экен да, ошону байкадым да. Демек, кафе, ресторандар аябай популярдуу да бияктачы. Анан Чикагода эки кыргыз кафе бар, кожоюндары кыргыздар да. Анан биринчиси «Бай» деп аталат. «Бай» кафеси боюнча мен видео тартып жүктөгөн болчумун. Ушул видеодон кийин описанияны ачып, шилтеме менен кирип көрсөңөр болот. Анан экинчиси «Жибек жолу». «Жибек жолуга» биз келдик, азыр кирген там интервью боюнча сүйлөшкөн болчубуз. Кожоюну береби, бербейби, билбейм, бирок ашпозчусу менен, повар менен сүйлөшөбүз. Саламатсызбы! Достор, азыр «Жибек жолунун» кухнясына кирип көрөлүк. Святая святых деп коет го. Эмне жасалат? Шашлык, эт жасалат. Болдубу? Гриль салма. Окей, а немечи? Поварлар көп эми бияктачы, бирөө бөлүшүп алган да, бирөө манты кылат, бирөө шашлык кылат, бирөө жети сегиз повар бар да. Мындай бир основной повар деш болбойт. Күндө иштешеби? Күндө иштешет. Доставка кылабыз, чоң немелерди кылабыз, кейтеринг кылабыз. Кейтеринг деген, то есть 100 киши, 150 кишиге доставка. Да. Кандай? Саламатсыз. Эльмира. Кыргызский в Америке дейсиз. Ооба. Ошо популярный, эң популярный. Көрдүңүз беле? Менин каналыма Ооба, катталасызбы? Дайым көрөм сени. Дайым көрөсүзбү? Сонун нерселер тартасың. Ал кыргыздар үчүн де, баары үчүн пайдалуу. Баары жагат. Мына ушуну уюштурган биздин жетекчибиз Марат рахмат, ушунун баардык келген адамдарга иш жумуш уюштуруп, ошолордун ар бир акыбалын түшүнүп, жаңы келгендерге жардам берип дегендей. Жакшы. Кичине кыйналып турсаң, өзү шеф жардам берип коет, үйрөтүп. А графигиңиз кандай? Графикка иштеп атабыз, ушу 4 күн иштейбиз да. Төртүнчү, бешинчи, алтынчы дем алыш күндөрү. Эртең менен кечке чейин иштейсиз, э? Жок, 8 саат эле. Канча төлөп берет анан ошо? Эми ал неме, коммерческий секрет деп коет го. Айткыңыз келбей турат. Негизи жумушуңуз мындай стоячая работа деп коет го, мындай ушундай иштейт экенсиз да. Анан мындай жардамчыңыз бар турбайбы, э? Аттырып эле. Атайын бүт шарттарды баарын түзүп коюпту да биякта. Эми Америкада ушундай турбайбы? Молодец, сеники дайым көрөбүз бизчи өзүң. Көп жаштарда бар. Билбеген нерселерин үйрөнүп алат экен да сененчи. Бир сыйра тезет экенсиз, э? Машинка көбөйтүп алып чыгат. Чоң немелер болсо алып коюш керек да. Сонун тартсың го ошол передачаны, бүт көрүштү. Кыргызстандагылар баары көрүп. Кимди? Нооруста уюштурушту го ДВЛ компаниясы. Ошону аябай жакшы уюштуруптур. Анан сен да атайын эме алып барган турбайсыңбы? Журналисттик иликтөө. Бирок сонун чыгыптыр да. Канча мүнөттө жууп бүтөт бияк? Бир мүнөткө жетпейт да, бир мүнөттө. Бир мүнөттө эле жууп коебу, э? Болуш үчүн дагы бир салам да. Таштап коеюн. Кандай гана кыргыз жигиттери тим эле баарын иштесе боло турган жигиттер ушул чет мамлекетте жүрөт да. А чынын айтканда, Кыргызстанда эле иштесе, ар бир ишти уюштурса болот да. Машина деген таза эле иштер чыгып атат да. Эми бул жакты алып алып. Мисалы, посудомойщиктер биякта Америкага канча тапса болот да? Мисалычы, мындай башка кафеге барабы, примерно 10 доллар, 5 доллар. Рекламадан деле окуп көрдүм, көбүнчө саатына 11, 12ге чейин төлөгөндөр бар экен, 10дон 12ге чейин да. Негизи, эң негизи айтарым, тил билиш керек да. Тилди кичинекейден баштап окуп, тилди ошончолук канча билсе, ошончолук жеңил болот деп ишенем да мен. Бирок кичинекей болбосо деле, азыр деле баштай берсе болот да. Анан кийин ийгиликтин эрте кечи жок деп коет го, эч убакта кеч эмес да. Ошо жумуштар ушундай болуп атат. Рахмат, ийгилик сизге. Лагман, шашлык, плов, chicken, beef и люля-кебаб. Это что-то невероятное. Очень, очень хорошее меню. Меню необыкновенное. Цены приемлемые. Нормальные, да, такие? Не в рублях, в долларах, конечно, как мы понимаем, но очень приемлемо. Очень, очень приемлемо. Вот мы заказывали, между прочим, суп. Мы всегда сюда идем за супом, за шурпой. Вот я специально ждала, специально не обедала, чтобы попробовать шурпу. А сколько здесь Ну, стоит шурпа? Шурпа 14,75, но она хватит, наверное, на 5 человек. Посмотрите, вот она, замечательная. Из баранины, потрясающе. Ой, ну, Мясо мы уже одолели. Вообще, салыштырган боюнча, Бишкекте Фаиза бар го, бул американский Фаизадай да. Ошо салыштырып, ошо американецтер дагы көп бизде. В основномчу эмне жайында да могу көп заказдар чыгат, 100, 200 кишиге чейин сыртка чыгып, барып тамактарын алып барып, ошол жактан шашлыктар жасап, пловдор жасап. Вот смотри, как красиво Et tout ça pour tomber jusqu'au bout de la rue qui va. Жумуш постоянно бар, өзүңөр көргөндөй, персонал көп, абданчы ошолордун баарына жумуш табылат да. Ар бир адамдын өзүнө жараша го дейм, шыгына жараша, өзүнө жараша кандай болсо, шыктуу болсо, мисалы, любой адамга любой жерден жумуш табылат го дейм. Если өзү кичине шустрый эмес, мындай эмерээк болсо, кыйын болот да. Анан кийин ошо адамдын өзүнө жараша го. Бирок Америкада жумуш көп да, жумуш көп. Тил билсең деле, тил билбесең деле, жумуш көп да, чыгат да жумушчу. Анан менин оюмча, кыйналбайт го дейм да. Тамак жасап атабыз бул жерде, ушу лагман, бул жерде вареник картошка менен, борщ, ушу борщ азыр заказга, шашлык грилде, бул жерде болсо балык, salmon ошо. Аябай ысык экен, э? Ысык, бияк ысык. Ошо биз көнүп калганбыз бул температурага. Жай кышы боюнча деле ушундай ысык турбайбы, э? Жай кышы, бирок жакшы, бизде вентиляция жакшы, биз сезбей деле калдык, сезбей деле, уже көнүп деле калдык. Кээ бирде ысып калабыз, кээ бирде үшүп калабыз. Жакшы эле табасыңарбы? Сейчас эми ар ким ар кандай табат, ар ким ар кандай табат, жакшы эле. Бизде шеф обижает дейт дегендей. Позицияңар менен ошо помощниксиңер, э, мындай на раздаче турасыңар, э? Силер канча табасыңар бир айда? Закрытый вопрос деп коеюн. Анын баары сүйлөшүп коюп турсуңар, а эч ким айтпай. Жакшы эле, кудайга шүгүр, жетет дегендейчи. Эми, конечно, Кыргызстан менен сравнительно эмес, Россия менен сравнительно эмес, жакшы эле табабыз, жетет дегендей, бир семья болуп. Силерге акырын секреттерди айтып берейин. Бул кафе негизи кыргыз эле, биздин эле жигиттердин кафеси. Аты Марат, бирок аябай скромный, интервью бербейт эле болуш керек. Анан ошон үчүн азыр повары, ашпозчусу бизге интервью берет. По национальности, получается, казах, да? Я по национальности татарин. А, татарин. Да, у меня большая смесь. Вообще по отцу татарин. А я уже на протяжении 2 лет работаю в этом ресторане. Моя должность, она очень интересная. Да, я повар-любитель. Я начинал здесь с кухни. Вот, работал на всех позициях. В данный момент больше переквалифицировался на административную работу. Да, это вот следим за залом, в общем, за всем производством. Немножечко другой менталитет здесь, да, американцы есть, люди разных национальностей, да. Вот какие блюда в основном заказывают? Вы знаете, у нас интересное меню сложилось. Мы подобрали эксклюзивно меню для всей аудитории нашего ресторана. То есть у нас есть и вегетарианские блюда, у нас есть что-то пожирней, это кто любит вот с наших стран, у нас есть что-то более постное, у нас есть супы с мясом, есть также супы легкие, вегетарианские. Поэтому берут у нас по меню практически все. Приехал ровно 2 года назад, сразу же устроился в этот ресторан на работу, там буквально на седьмой день. У меня отец был шеф-поваром всю жизнь, руководил там сетью ресторанами в свое время. Еще при СССР не было частного всего, но делилось по районам, отдавали по районам. Поэтому я, можно сказать, вырос на кухне. Негизи Кыргызстанда чоң чоң тойканаларды жактырса, биякта, Америкада мындай өзгөчөлүгү кичинекей кичинекей чакан кафелер деле мындай жасашат. Биринчиден, бул дизайн, ошо көп ойлонуп, кандай дизайн кылсак деп ойлонуп ойлонуп, анан кийин ошо биздин кыргыздын илгеркидей боз үйдүн ичиндей атмосфера кылып создавать этейин деп, түндүк жасап, анан ушу боз үйгө окшоштуруп жасаганбыз да. Анан ошо Кыргызстандан көп шырдактарды, мындай азыркы современный стилде эми ошондой шырдактарды, биздин Кыргызстандын надпись, эмблемалары менен, мына картиналары менен ошону. Ушунун баарын Кыргызстандан заказ кылгансыңар, э? Бул шырдактарды Кыргызстандан алып келишкен, алып келишип, буларды болсо берден жасашкан, берден ошо жасап, жыгачтарды эми окшоштурганбыз да. Америка боюнча негизи мындай дизайн биздин эле кафеде да. Салтыбызды биякта иностранец, эми американецтер, местный жительдер көрүп, биздин боз үйдүн ичинде атмосферасын көбү көргөн эмес да. Анан ошону көрүш үчүн атайын жасалаган да, чтобы биздин салтты билип, биздин кооз буюмдарды көрүп дегендейчи, ошо шырдактарды көрүп, ручной работалар, анан кызыгышат да абданчы. Американецтер көп сурап, кызыгышып, барып эс алып келген американецтер бар. Алар да бизге ошол белек кылып алып келген буюмдар дагы бар. Ал бул жерде көргөзүп кетсек, мындай картиналар бар, мындай сувенирлерди алып келип, бизге белек кылып кетишкен да. Көп жылдан бери келип жүргөн американецтер биздин тамак ашты жакшы көрүшөт да. Оймо чиймелерди биз кыйын болгон негизи табыш кишичи. Анан кийин ошо бир орус художникке ошо көргөзүп берип сүрөттөрдү, оймолорду, чиймелерди, тигиндей барс, биздин барстар, эликтер, ошолорду окшоштуруп сүрөттөн тарткан да. Кыргызстанга түшүп калгандай эле болосуң. Ар кайсы жерде шырдак, кыргыздын оймосу, чиймеси, аябай кооз. Отдельно. Есть кетеринги, у нас 2-3 мангала, 2-3 казана. Там мы выезжаем на очень большую аудиторию, 200 человек, 300 делаем. В парках люди отдыхают, и мы все готовим на ходу, шашлыки, плов, баурсаки и так далее. Все наши вкусняшки, скажем так. Очень много делается в этом небольшом, с первого раза кажущем помещении. Но очень много труда, работы. А клиенты вообще, они более капризные, чем, допустим, ну, Нет. не знаю, в Казахстане или? Везде клиент везде прав и всегда. Поэтому, если даже у клиента, может быть, нет настроения или он попал в какую-то ситуацию, я поэтому до этого и говорил, для этого есть парни-серверы, которые, ну, или девушки, которые должны человеку приподнять настроение, может быть, даже с ним побеседовать, поговорить. Көбүнчө мен байкашымча, ошо орустар көп келишет экен. Анан американецтерди да аябай көп көрдүм да. Бир үч төрт стол мен канча бир сааттан бери тартып атам, ошо келип, уже кетип, кайра башкалар, жаңылар келип атышат. Еще люди пришли. Очень многие могут задаться как бы вопросом: приезжая в Америку, можно ли быстро найти работу? Вот у вас как бы так получилось, как будто вы уже знали, куда вы едете, и как бы, ну, вас как будто бы ждали. А вот тем поварам, у которых есть опыт, но их никто не ждет, да, вот им легко будет найти, как вы думаете? Считаю, что ресторанный бизнес, он самый распространенный. Очень много ресторанов и очень много позиций в ресторане, да, от самых низких позиций до самых высоких. Всем молодым, кто сюда едет, я бы посоветовал не бояться работу, потому что я, насколько я знаю, чтобы стать шеф-поваром, все начинают там с нарезчика или с посудомойщика, да, чтобы пройти все грани. Особенно я знаю, что это очень ценится в Америке, что ни один менеджер не может сразу стать менеджером. Он должен завоевать команду, он должен завоевать к себе внимание, все честным, скажем так, путем выборов, да, что весь коллектив скажет: «Мы согласны», а не так, что пришел, я Эльдар Садыков, я ваш директор, а меня никто не знает. Поэтому думаю, что надо дерзать. Друзья, у нас очень мало времени, потому что люди прибывают, прибывают, поэтому последний вопрос. Сколько вы зарабатываете? А можно этот вопрос как-то опустить? Допустим, я считаю так, что на данный момент у меня двое детей взрослых, супруга, есть работа, и я этим самым богат. Примерно вот какая средняя зарплата у повара в Америке? Наверняка вы слышали, разговаривали с кем-то. Могу вам так сказать, что повар повару рознь, во-первых. Во-вторых, у всех есть, наверное, свой стаж и свой опыт. Вот. И, ну, к примеру скажу, Гордон Рамзи миллионер, как и Джимми Оливер. У них есть рестораны с тремя там звездами Мишлен. Вот. Есть ребята, которые начинают. Поэтому эта сумма, она, знаете, вот от 1000 долларов до миллиона. Все в Ну, ваших руках. Но если будем считать вот этих только-только собирающих, с какой зарплаты могут начать, да? От 10 до 20 долларов в час. Булар неме экен, банкет экен. 95 жылдыкты юбилейди майрамдап атышыптыр. Азыр булар менен сүйлөшүп көрөлүк. Орустар экен да, көп эле жашап калган Америкада. Сегодня в нашей семье большой повод. У нашего старейшины, нашего одного из самого дорогого члена нашей семьи большой праздник, 95 лет. И мы выбрали этот ресторан неспроста. Таких немного в наших местах. 95 лет – это событие. И я не знаю, кому так повезет еще. Канчадан канчага чейин иштейсиңер? Биз болсо эртең мененки 10дон баштап, 11ден баштап саат 11ге чейин, кечки 12 саат иштейбиз да. Бир күн, среда күн сайын ошо эс алабыз, ал эме уборка күн да. Анан негизи кандай пландар бар мындай башка дагы? Буюрса, алдыга пландар бар дагы, ошо бир чоңураак, анткени азыр биздики адам абдан көп болуп кетти. Биздин тамак аштарды жакшы көрүп, таза деп, анан көп болуп, ошо азыр чоңураак ачайлы деген ниет кылып атабыз да. Анан буюрса, может, жакынкы айлардын ичинде ачылып калаттыр да. Анан ошо атайын ушундай кылып биз мындай. Бренд деп коймокчу, ошо бренддей кылып ошо түндүктү жасап, ошо эми дагы чоңураак ресторан ачсак, ошо чоңуракка ошондой түндүк тоже кылып эметип, чтобы Жибек жолунун эмеси да, бренди да, эмблемасы да. Ошол үчүн ошондой кылайлы деп ойлор бар да, буюрса, жакшы ойлор. Жакшы жаңылыктар бар турбайбы, ийгилик. Рахмат. Ийгилик анда. Рахмат. Буюрса, жаңы Жибек жолуга барып калат турбайбызбы? Буюрса. Кана. О, кана. Беш бармак туурап атат мына. 170 кишиге беш бармак жасап атат. Эттерди бышырып койгонбуз уже. Oh, wow. We played that game with string when we were a kid. This is the traditional Kyrgyzstani noodle dance. That is brilliant. That is like beautiful. Really? Wow. Yeah. I feel like you should have a special outfit. That is incredible. Yeah? Wow. Oh, it doesn't stop. Now it goes in. Wow. We fried them up with thin strips of beef, vegetables, and spices to create the rustic peasant-style dish known as lagman. Here's the final stretch. Чаевойлорду калтырат экен, че-то аз калтырышат экен. Атың ким сенин? Атым Батырбек. Батырбек. Все, «Кыргызка в Америке» деп пишешь. Subscribe. Subscribe. Достор, ушул видео силерге жакса, анда лайкты басып, аябай эле бул видео менен бөлүшүп досторуңуздар менен, анан каналга катталыңыздар. Менин каналыма Ютубтагы «Кыргызка в Америке» деп аталат. Анан Инстаграмымда дагы каналым бар, «Кыргызка в Америке». Ошол, көрүшкөнчө, достор.